Балта, долма, басқынды байдап желкелеп, салды токой жолына. Айда барып токойго, атып салат екен деп, ажалым жеткен екен деп, ар нерсе кетті ойма, жүрегім турбай ордуна. Эң сонун, эң сонун баракелди. Урматтуу тергөөчүлөр, көпчүлүктөр түшүнбөй калбаш керек. Эмне үчүн кичинекей кыз мынтип сүйлөп жиберди, эмнеден башталып кетти деп. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Шайыргасым Алиева эжекебиз жана окуучулары Альбина Каныбекова жана Айбике Сулайманова актёрдук чеберчилик мектебинин жаш окуучулары. Кутман таңыңыз менен эжеке, кутман таңдар менен кыздар. Манайыңар жакшыбы? Жакшы. Эжеке, сиз кандайсыз, ден соолугуңуз, иштериңиз? Шүгүр, Кудайга шүгүр, рахмат. Таң эрте туруп келүү, бул албетте бир аз оорураак. Кантсе дагы 2019 жыл, алгачкы эфирлер жана албетте маанайыңызды дагы сурап өтөлү. Кандай жаңылыктар болду? Эми биз артисттер ар кандай убакытка көнүп калганбыз. Түнкү үчтө деле туруп алып, съемкага чыгып кеткен убакыттар болот. Кудайга шүгүр, жаңы жыл жаңырганы, жаңы ойлор, жаңы толгоолор, жаңы идеялар. Бардыгы буйрса жаңы. Буйрса жаңы бар. Эң сонун. Жанымызда эки отурайган бөбөк отурат. Альбина жана Айбике, актёрлук чеберчилик мектептин окуучулары. Бүгүн биз болсо балдар тууралуу кеп кылуудабыз. Балдарды кантип тарбиялоо керек, аларга кандай билим берүү керек. Андыктан сиз менен бул темада да көбүрөөк маек куралы. Мынакей балдарды тарбиялап атасыз. Кандай жаңылыктар бар? Кандай өзгөчөлүктөр бар? Өзгөчөлүктөрү бул актёрдук чеберчилик балдардын өзүнүн оюн эн эркин айтып жеткиргенге, ошол эле учурда баягы жаш жеткинчектерде фантазия көбүрөөк болот эмеспи, кыялдануу. Ошол кыялданууну иш жүзү менен дагы коштоп алып жүрүүгө көбүрөөк негиз түзөт да. Мисалы мына бул Айбике деген кызым жөнүндө айтып өтсөк, апасы биринчи алып келгенде айтты эле, кызым аябай уялчаак, тартынчаак, ыйлаганда дагы үнүн чыгарбай ыйлайт, кээде урушам дейт, үнүңдү чыгарып ыйласаң болот деп. Анан окугандан кийин бир топ убакыттан кийин эле кызыбыз 180 градуска өзгөрдү, ушунчалык башка кыз болуп калды дешип, абдан мындай ата энеси ыраазы болуп атышат да. Аны укканда мен албетте ыраазы болом. Ал эми Альбина деген кызым экөөбүз жакын деле чыкты, мына трагикомедия Жер тоголок, ошол жерде экөөбүз чогуу ойнодук, менин кызым да ойноду. Эң сонун. Негизинен эле бүгүн көбүнчө ушул балдарды тарбиялоо темасына көңүл буралы. Балдарды тарбиялоодо ата энелер эмнелерге көңүл буруу керек? Негизи баланы тарбиялаганда баары эле баягы акыл айтып, насаат айтып тарбиялайм деп ойлойт да. А менин көз карашымда акыл насаат айткандан көрө бала биринчи көргөндү илет, көргөндү алат, көргөндү жасайт. Ошон үчүн ата эне биринчи өздөрү үлгү болуш керек. Улуу агалары, эжелери үлгү болуш керек. Аны көп көңүлдөрүнө алышпай, мектептен дагы баягы тарбия окуу иретинде айта беришет, бала угат, бирок жүрөктө калбайт, сезимде калбайт. Ал эми баланын көргөнү ал отпечаток болуп калат дагы, кийин ошону туурап, ошону жасашы мүмкүн. Ошон үчүн биз жакшы жактан үлгү болсок, булар ошо жакшы жакты өздөрүнө сиңишет. Булар губкадай алышат баарын. Ошон үчүн биздин мектеп дагы ушул балдардын өзүнүн бутуна туруп, эртерээк өзлөрүнүн максатын көздөгөн, алдыга койгон кыял максатына жеткенге мындай жакшы түрткү берет да. Азыркы тапта окуучулар менен иштешүүдө сиз кандайдыр бир өзгөчө методдорду колдонасызбы? Ооба. Мисалы? Мен жакшы бир методум ар бири менен бирдей деңгээлде сүйлөшүү, чоң болуп мугалим болуу эмес, булар менен кошо ойноп, буларга өзүм көргөзүп берип кээде. Анан биздин жакшы традициябыз бар, кимибиз бир сабакта жакшыраак мындай бөлүнүп, мындай жакшыраак ойногон болсок, сөзсүз түрдө кол чаап аны куттуктайбыз. Колдоп, э? Баарыбыз жакшы ойносок, өзүбүзгө өзүбүз кол чаабыз. Анан кээде мен да бүгүн жакшы иштедим, балдар мага да кол чаап койгула деп өзүмө кол чаптырам. Эң сонун. Негизинен эле балдарга жаш кезинен баштап, эс тарткандан баштап жомок айтып берүү туура нерсе болуп эсептелинет экен. Сиз дагы балким окуучуларга жомок айтып беретирсиз сабак учурунда? Жомок айтпайбыз, бирок мен көбүрөөк кызыктуу окуяларды айтып, же болбосо башка бир учурда ошо этюдтарды ойноп атканда кандай окуялар болгон, ошолорду алып жүрүп отурам. Анан булардын өзлөрүнүн ушу жана фантазиясына көбүрөөк көңүл бөлөм дагы. Этюдтардын көбүн өздөрү придумать эт, өздөрү ойлоп табышат да. Этюд дегенибиз бул ар кандай кыймыл аракетти эч кандай буюмсуз көргөзүү.
ошол эле учурда жаныбарларды туурап көргөзүү, ошол эле учурда экиден өздөрү ошо окуяны түзүшөт дагы, событиясы менен деп коебуз, кандайдыр бир курч окуя менен көргөзүш керек да. Мисалы, пияз бир нерсе туурап атып, колун кесип алды. Ошого кандай реакция кылат, анан аны кантип обработка кылыш керек, ошонун баардыгын булар ошо ийне жүйүнө буюмсуз бүт баардыгын жасап бериш керек. Ошонун негизинде мынакей Айбикемдин бир жакшы этюду бар, өзү ойлоп тапкан, көргөзгөндө эле мага жакты, баткак деп аталат. Балким азыр баткакты көрөттүрбүз э? Айнап бересиңби бара? Кел Айбике, сени төрүбүзгө алалы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биздин кичинекей татынакай кызыбыз, коногубуз Айбике, актёрдук чеберчилик мектебинин окуучусу баткак деп аталган этюдун көрсөтүп берет. Жалпыңыздар менен чогуу экранга көңүл буралы, келиңиздер. Алло? Азырбы? Неге? Ай. Ай. Баткак. Телефон. Бүт жерим баткак болду, апам өлтүрөт азыр. Баракелди. Эң сонун. Айбике, муну өзүң ойлоп таптыңбы? Анан эжеге көргөздүң? Бул кызымдын дагы бир өнөрү бар, өзү ыр жазган. Сонун ушу кыш мезгили Аяз ата жөнүндө биринчи жолу мен укканда жаттаган ыры болсо керек десем, мага айтышты, өзү жазган ыр экен. Ох, эң сонун. Айбике, сен канча жаштасың? Жети жашта. Тогуз жашта. Мектепте окуган жагалы? Ооба. Канчага окуйсуң? Беш төрт. Же беш? Беш төрт. Эң сонун. Мектепте көбүнчө убактыңды дос кыздарың менен, дос балдарың менен өткөрөсүң э? Ооба. Ал жакта жаңы досторду табасың дегендей, келечекте ким болгуң келет? Актриса. Актриса. Албетте, буюрса, мындай талантың менен буюрса, актриса болоруңа толук ишенебиз. Ал эми Альбина, сенчи канчанчы класста окуйсуң? Бешинчи класс. Канча жаштасың? 11 жашта. 11 жашта. Сен келечекте ким болгуң келет? Мен келечекте ырчы менен актриса болгум келет, буюрса. Эң сонун, эң сонун. Ал эми шайреже сабак өтүп атканда, шайреже кандай этюдтарды коюп берет, же болбосо кандай кеңештерин берет силерге? Этюдтар бизге жакшы коюп берет, ну такой күлкүмүштүү, чтобы элдерге был интересно, такой күлүп айтканга, ну көрсөткөнгө, либо ну такой интересный, да, такой активный этюд. Эң сонун, эң сонун. Азыркы тапта уюлдук телефон деген мода десек болот. Силер дагы уюлдук телефон колдоносуңарбы? Ооба, албетте. Күнүнө канча саат болду экен? Аябай көппүбү? Мультасма көрөттүрсүңөр балким. Ата энеңер, эжеңер чектейби? Мисалы үчүн, кызым токтот, сабакка көңүл буралы же үй жумуштарын кылалы деп. Ну ооба, ушундай болот. Кээде мен өлө көп отуруп калам, кээде наоборот аз отуруп калам. Но большинство көп отуруп калам да, телефондо. Мойнуна алат экен, эң башкысы мойнуна алат экен. Шайреже, бул оңой эле, эмнеге сен жасай албайсың? Сен колуңдан келбейби деп кээ бир учурда ата энелер балдарын кагып силккен учурлар көп кездешет. Бул нерсени кээ бир өлкөлөрдө туура эсептесе, кээ бир өлкөлөрдө туура эмес эсептейт экен. Баланын балага чек коюп коебуз деп. Сиздин көз карашыңыз кандай? Менин көз карашым дагы ушул туура эмес деп ойлойм. Себеби дегенде баланы эркин өстүргөндү дагы билишибиз керек да ата эне. Эгерде чектеп коюш, сенден эч нерсе чыкпайт, деги сен эчтекени жыргатпайсың деген сөз аткарылып калат дагы, анан кийин чоңоюп бир нерселерге жетишпей эметип атса, анан ата энеси күнөөлөйт да. Мына килейген эле адам болдуң, деги качан сентиги бу? А өздөрү ошо кечке ошону айтып атып, балдарына ошондой жашоону өздөрү өз оозу менен жасап берип койгонун ата энелер унутуп калат да. Ошон үчүн менин оюмда балдардын ошол өнөрүн жакшылап байкап, кайсыл жактан булар шыктуу, ошону көрөгөч болуш керек ата энечи. Ошону карап туруп, анан ошол жака кичине багыт берип, анан өздөрү дагы жардам берип, өздөрү дагы коштоп, колдоп туруш керек да. Мен мисалы ушул окуп аткан окуучуларымдын, белки окуучуларымдын да ата энелерине аябай чоң рахмат айткым келет да. Анткени алар өздөрү көрөгөч болуп көрө билишти да булардын кайсы жака жөндөмү бар экенин. Анан мына азыр эми жакшынакай результаттарды алып атабыз. Жыйынтыктары көрүнүп атат э? Жыйынтыктарды. Сиз дагы мынакей ата энесиз, сиз дагы апасыз дегендей, сиз кандай тарбия бересиз? Ата энеңизден алган тарбияны балким сиз
да, колдонот дүрсүз. Жагандыр өзгөчөлүк. Ооба, мурун кичине ошондой кылчумун, анан кийинчилик заман өзгөргөнгө жараша биздин көз карашыбыз да өзгөрөт. Балдардыкы андан беш бетер, анткени 4 жашта эле неберем, кичүүнү берем. Телефонду алып алып же окуганды билбейт да. Бирок чукулап атып эле интернетке кирип алып эле бир нерселерди көрө баштады өзүчө. Ошондо мен аябай таң калганымда карачы 4 жаштагы бала техниканы кандай колдонуп атат. Мен компьютерди дагы эле толук өздөштүрө элекмин. Анан ошо неберелериме көбүнчө тарбия бергенде аларды мындай дагы эле кайра чоң кишидей болуп эле кечке эле урушуп эле анан чектеп антпе андай болбойт деп көп эме кылбай акырын түшүндүрөм. Андан тышкары алар менен ойнойм. Кадимкидей жашынмак ойнойм, кадимкидей куушмай ойнойм, ушундай ойночубуз. Эми алар чоңоюп калды, баягы кичирээк кездегидей ойномой калдык да. Азыркы тапта ушул айтып өткөндөй эле уюлдук телефондор, компьютерлер техниканын өнүккөнүнө байланыштуу көпчүлүк жаштар ушул нерсеге өтүп кетти. Ал эми сиз айткандай эле ушул куушмак, бекинмечек, көз жуммай, алтын шакек салмай деген оюндар унутулуп калды деген дагы кептер бар. Бул оюндарды кайра кантип жандандырсак болот? Мисалы үчүн сиздин оюңуз? Менин оюмча ушу ата эне дагы бала кыял болуш керек да балдары менен. Бир куракка келгиче балдары ошол кичинекей өспүрүм өсүп келе жатканда ошолордун деңгээли менен сүйлөшүп, анан көбүрөөк учурда алар менен чоң киши менен сүйлөшкөндөй, чоң кишиге кылган мамиледей, алардын дагы статусун сыйлап, алардын дагы бир ою менен эсептешип, ошондой мындай досуңа мамиле кылгандай ушундай мамиле кылса, алар дагы өзүн барктуу, мен дагы ушундай ордум бар тура, мен дагы ою менен эсептешет тура деген ойлорду да ойлойт. Булар биз кичинекейде ойлоп көп ата эне кичинекей сен эмнени түшүнөсүң, барар жакка тигиндей кыл, мындай кыл дешип эле 40 жактан тыюу сала беришет да. Ошол дагы анан балдар эмне ошондон анан улам терсирээк бир нерсени көрүп, ошол кызыктуу болсо ошого азгырылып, жакшы нерсени кабыл албай начар нерсеге батыраак үгүттөлүп кетишет да. Ошондуктан ата эне кырак болуш керек, көрөгөч болуш керек, сезгич болуш керек, бала кыял, сиз айткандай бала кыял болуш керек. Ооба, азыркы тапта көпчүлүк ата энелер жумушта, кыздары уулдары үйдө калат. Көпчүлүк учурда айтылып калып атат, ата эненин ролун көбүнчө бала бакча жана мектеп ойноп калып атат деп. Сиздин көз карашыңыз кандай? Менин көз карашымча ата эне ошол айтып атпаймынбы, шыгына карап бир нерселерге алаксытыш керек да балдардычы. Ошо жагын өрчүтүш керек. Ошондо ошол балдардын позициясы да ошол жакка болуп калат да. Мисалы спорт жагына келсе, машыгып отуруп жакшы спортсмендерди, үлгү боло турган спортсмендерди көрүп, мен да ошондой болом деп умтулуп эңсеп ошол жакка кадам шилтей берет. Башка нерсени көрсө ошол жакка кадам шилтей тенет да. Ошондуктан көбүрөөк балдарды ушу жанагындай ийримдерге илгери кружок дечеби, ошондой бир уюмдарга, ийримдерге ошо дээринде эмне болсо. Ооба, мисалы менин неберелеримдин убактысы жок. Спортко көбүрөөк киришет дагы, ошо спорт жагына басым коюшат. Андан тышкары улуу неберем жана техника технология жагына кирет. Эми ал жакта 16 жаштан 7 жашка чейинки балдардын курсу экен. Өздөрү жанагындай аппараттарды ойлоп таап, жүргөн машинелерди, пульт менен робот сыяктуу эмнелерди, ошолордун баарын ойлоп табышып, мына жакында Өзбекстанга Ташкентке барып келишти. Эң сонун жаштардын өнүгүп келатканы. Эң сонун дагы бир кызыктуу маалымат менен бөлүшүп өтөйүн сиз менен. Кичинекей кезинде балдарды Аяз ата, Аяз кыз деге эле кандайдыр бир каарманга, мейрман эне, же болбосо бугу эне деген сыяктуу нерселерге кичинекей кезинен кээ бир ата энелер көндүрүп коет экен. Мисалы үчүн ал келет, мен сөзүмдү уксаң ал сага белек алып келип берет деп. Бул туура нерсеби? Бирок эми буга канча замандан бери көнүп калган, мындай салтка айланып калган бир нерсе да. Анан муну деле же туура же туура эмес деп да айта албайм, анткени балдардын кандайдыр бир мындай ишенген, кандайдыр бир мындай керемет чудо деп коет го, ошондойго негиздеген бир нерсе болуш керек да. Анан таптакыр эле аны жок жоюп, балдардын мындай сезиминдеги бир эңсөө, кыялданууну талкалап салбаш керек го, эмне аны дагы туура түшүндүрүп, туура бир кандайдыр бир жеткириш керек го деп ойлойм да балдарга. Жана ошол эле учурда коркутуу сезим дагы, мисалы үчүн эгерде азыр мен сөзүмдү укпай турган болсоң, тиги келип сени уруп коет, же болбосо тиги келип калат экен, мас киши келет, бабайка келет депи. Бул нерсе дагы бир чети туура эмес деп эсептешет. Ооба, туура эмес. Мен азыр сен айтып атсаң, өзүмдүн кичинекей кезимди эстеп кеттим. Балыкчы шаарында кичинекей көчөдө жашачу элем, тайним колунда болчу, мындай кичинекей кенеде мектепке бара элек кезимде.
Анан бизди городон чыкпа. Көчөгө чыксаң масоорус алып кетет дешчи да. Анан эле масоорус кандай болду экен деп биз бир желмогустай болгон нерсени кишини элестетчүбүз. Анан кийинчерээк мас деген нерсени түшүнүп калдым. Ал жана ичип алып мындай түз баспай жүргөн кишиничи. Анан бир жолу ылдый жакта ошентип бирөө кыйшалаңдап келатыптыр да мен чаңырып чуркап баратам масоорус келатат, масоорус келатат. Ошондой адамдын жүрөгүнө ошондой нерсени салып койгондон кийин коркот да. Ошол коркуу сезим бир топко чейин сени коштоп отурат экен да. Анан кийин сөзсүз түрдө баягы балалык кыялдан чыккандан кийин, балалык жаш курактан чыккандан кийин анан азыркындай күлөбүз да отуруп алыпчы. Эң сонун силерди дагы ушинтип коркуткан учурлар болобу? Мисалы үчүн кызым андай кылсаң мас киши келет же кандай укмалар бар? Ну, ооба, мен кичинекей болгондо мен деле эшке ойногонду өлө жакшы көрчүм да, особенно кечки саат жетилерде өлө кеч келчүм да. Анан апам болсо урушуп мени ушинтип эмнеге кеч ойнойсуң, там эште бабайка бар, ал болсо сени алып кетет, сен эмне ошону анан бооруңду жейт деп. Мен ошону уккандан кийин вообще эшикке чыкпай калдым да, коркуп. Анан үйдө өзүм жалгыз калганда мен болсо коркуп прям одеялону, калың одеялону алып өзүн ороп алып отура берчүмүн да. Азыр 11 жашта экенсиң, азыр коркпой калдыңбы? Ну коркпойм азыр бабайкада, но там людоедтер там ошолордон все равно корком да. А так эме бабайканын там ведьманы ишенбейм да. А сен чайбике, сен кимдин коркосуң? Эч нерседен деле коркпойм, бирок бизге мурун бир уру келген да, балдарды уурдаган. Анан биз вообще эшикке чыкпай калганбыз да. Кеткенде уже биздин эшикке чыгып мындай ойноо сезим бул, мындай эшикке чыгып көптөн бери эшикке чыгып калганбыз да. А тиги уурулар келгенде эле врачкамды деле коркутам ошентипчи, эшикке кечке чыгып атканда. Коркутасыңбы? Силер эчүт ойноп атканда, кандайдыр бир ролду жаратып атканда ата энелериңер, бир туугандарыңар келип көрүп силерге каалоо тилектерин айтабы? Ооба. Сүйүнүшөбү? Ооба. Силер дагы аларды сүйүнтүүгө болгон аракетиңерди жумшап сонун аткарганга аракет кыласыңар, э? Ооба. Эң сонун азаматтар, мындан ары дагы силерге ийгилик каалайбыз. Буюрса өзүңөр айткандай келечекте мыкты шайыр эженин жолун жолдогон татыктуу тукумду тарбиялай берели шайыр эже. Ал эми силерге бекем ден соолук, жүзүңөрдөн жылмайып кетпесин, жаркын келечек каалайбыз. Эжеке сизге бекем ден соолук, ар дайым бар болуңуз, келип бергениңизге чоң рахмат. Бүгүн биздин студиябызда конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Шайыр Касымалиев эжекебиз, кичинекей окуучулары Альбина Каныбекова жана Айбике Сулайманова менен болду. Биздин эфир уланып берет, биз менен бирге болуңуздар.